Hello, my name is Isay Jurek. Her name is Sarova. Мен бүгүн сиздер менен жашооңуздарды өзгөртүүчү притчалар менен бөлүшмөкчүмүн. Притча айтып бермекчимин, уламыш. Мисал, бир кайыкчы адам болот экен. Ал адамдага жолоочу келет экен дагы кайыгына отурат, ал кайыктын ээси. Анан жолоочуну көлдүн бул жагына алып барышы керек болот. Анан ошол жерде бара жатышып баягы адам жолоочу байкап калат, что кайыкчы өз ишин жакшы алып барат экенин. Айтат, сиз өз ишиңизди аябай жакшы кылат экенсиз, алып барат экенсиз дейт. Дегенде күлүп коет. Андан кийин жолоочу дагы сурайт, мен сиздин 2 калааңызда жазылып турган ойлон жана жаса деген сөз көрүнүп атабы, көрүнбөй жатабы? Ойлон жана жаса дегенди сиз эмне себептен жазып койгонсуз деп суроо берет. Анда баягы кайыкчы күлөт дагы, күлүп туруп айтат. Мындайча айтканда, бул ойлон деген кайыктын бир калакты алат дагы кайыктан, мындайча айтканда, сууга шилтей баштайт. Шилтей баштаганда кайык бир ордунда айлана берет, эч кайсыл жака жылбай. Анан ошондо айтат, ушундай убакыттар болгон дейт, что мен канчалык ойлоном, ошону пландайм, план түзөм, бирок аткарбагам. Мен андан жыйынтык ала албагам. Жана бир убакыттар болгон, мен только иштешим керек экен, бир гана иштеш менен ийгиликке жетет экен деп жасай бергем, бирок мен андан дагы жасай бергем, ар кандай күнү түнү иштегем, мен иштесем ийгиликке жетем деп. Бирок мен ал учурда дагы тилекке каршы натыйжа ала албай калгам деп айтат. Ошондо бул жерден, бул притчадан алынуу, эгер бир калакты, мисалы, оң жактагы калакты шилтесең, сол жактагыны дагы кошо ала кетишиң керек деген түшүндүрөт. Андан кийин айтат, бул притчадан алынуучу сабак. Ойлонбостон туруп жасаган аракеттериңиз сиздин максатыңызга жеткирбегендей эле, аракетсиз пландар дагы максатыңызга жеткирбейт. Ошондуктан план коебуз, ойлонобуз, ой кылчап көрөбүз жана аны жасап, ошол менен ийгиликтерге жетишебиз. Сиздер менен мен Айзерек Өсөрова болдум. Кийинки эфирлерде көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.